Саламатсыңарбы, балдар! Кыргыз тилин үйрөнүү. Бүгүн, балдар, сөздүк менен иштейбиз. Анда дептериңерди алып, калем сабыңарды даярдагыла. Боз үй — юрта. Боз үй — юрта. Анда баштадык. Жел кайык, жел кайык, жел кайык. Төмөн, төмөн, төмөн. Маскарапоз — клоун, балдар, маскарапоз. Ажайыпкана, ажайыпкана. Топоз, топоз. Куйрук, куйрук. Курч — острый курч. Оңой, оңой. Таза, таза. Баары, баары, баары. Дан, дан. Даамдуу — вкусный. Даамдуу, даамдуу. Дайым, дайым. Азаматсыңар, балдар, бир топ сөздөрдү үйрөнүп алдыңар. Анда сабак жакса, лайк баскыла, подписка болгула. Кыргыз тилин үйрөнүү боюнча сабактарымды ушул социалдык баракчаларга жүктөп койдум. Түшүнбөгөн суроолоруңар болсо, сурагыла. Кийинки сабакта жолугушканча.